Мамамдың, сиздерге жыргалдан айтамын саламды. Улуу устат эстекем дайыма ушинтип айтчу саламды. Мына 90го чыккан кезеги 9 ирет толгон соң тоодой булбулду табамбы? Ошентсе да, туугандара, карачы, мурасы калдың артында. Бүгүн албан той болот окшойбу, карачың, ала тоо кыргыз калкында. Мына айланып калган дастанга, а кишиң ар бир сөздүң айтканда өнөр күчүң өзгөчө, өзгөчөң эле дөң ассанда кайран ошол дөң эстекен кай жакты көздөй кетти экен? Осмонкул Калым кул оодарылбас чоң чынар, ал орнотуп кеткен бепбекен, бекбекен деген себебим эки сөзүнүн бири эле. Осмонкул Калым кул ошентип дайым айтчу эле, кагалайык элдин алдына каймак сөзүн тартчу эле. Ошондой улуу атабыз өтүп кеткен дүйнөдөн. Ал эмнени сүйдөгөн? Алар акындар экен бир келген, ала тоодон илгери келген ак булгул экен, карачың, Алла Таала тил берген. Биз дагы 15-20 жыл жанында ээрчигениме кубанам. Мына ошондой акыңда артында жүргөн бу балаң таланттуу эстекем тууралуу таң атканча болсо да таңшыймын деген убадам. Эскерип жатса бар элең, а мен кантип эки сөз айтпай тура алам? Эй, бале. Эстекем баарын актайтчың, ар сөздүн баарын кашкайтчы, бирок кыргызым деген бир сөздү кыйлалардан башка айтчу. Айтып өтчү санаттың ар бир сөзүн өзүнчө бир башкача жаратчы. Эй, таалай берген, бак берген, таланты да бап келген, таган делек кезинде Аликең Таластан таап ап келген. Ошондой устаттардын устаты, артында калган нускасы. Мына улуулардан биз келген, а көпүрө болгон зор акын. Мына эки үч доорду бир көргөн эстекемдей жок акын. Бүгүн ырдап мындан ой жатабыз, 12 акын, 10 акын эмесе, кубатым менен кубатым капталга келип то турасың. Амантай агаң бүгүн бири сенин айтышканга чыдасын. Буюрса, сен дагы албан таланттардын ичинден акын болуп той чыгасың. Кагылайын, кубатым, анда эмесе сөзүмдүн ой ошол ар жагын иним уласын. Көркөмдүү сөздү таап айткана, карачы, көрдүңбү, акын оңоюн? Мен деле сага окшоп бул жерде сен айткандай болоюн. Сен 10 алгандыкын уурттадың, 9 алгандардыкы мен ооз тийбей эле коеюн. Татып ийип, кокустанба эле, эсине калбайын. Ансыз деле финалдан кулап жүрөм ар дайым. Баш аягын ойлосом, 30дай айтыш катыштым, кай бирөөндө чатыштым, кай бирөөндөн алдыраак, кай бирөөндөн арткараак. Турмуштун өзүнүн жолундай менин да тагдырым такыр башкараак. Мына коомдук транспорттордо туугандар кошулуп дайым жүрөмүн. Эл менен чогуу бир болуп, эл айткан сөздү сүйөмүн. Анан кээ бирөөлөр кеп айтат: «Ой, улуу акындар айтышкан, эмнеге катышпайсыңар?» — деп айтат. Жалаң жөжөлөр элең айтышат, жалаң жаш балдар элең айтышат. Силер деле кошулсаң, эл ошону күтүп жатышат. Андыктан келип турганым, ырдагым келет, ырдагым, айланайын бир жаным. Экөөбүз бир жылы жакшың айтыштык, эсиме түшөт мурдагым. Ардактаган устатты билбейм сенден башка ким барын. Эми сурап калдың бул жерде Эстекемдин чепкенин. Ырас, өзүң билет экенсиң Эстекем берип кеткенин. Эстекем берсе чепкенин, мен делең эски жолдуң эстедим. Бирок жалгыз чепкенди бергенде калат, калбай калат го эч жерим. Башка чепкен бар бекен, үйүмө барып текшериң. Эми ал сөзүм болсо тамаша, мына калың элге жараша. Кагын элим, агайын, рас балдардын көрдүк далайын. Баалайт экен байкесиң, балекетиң алайын. Эстекен берген чепкендин эмесе сага жабайын. Эй, бале, баракелде. Мына нарк. Амантай Кутманалиев, Сары Кашка акын Амантай Кутманалиев Эстекемдин чепкенин Кубат Тукешевге жаап турган чагы. Баракелде. Эстекемдин чепкенин жамылган Кубат Тукешев.